Рахмат сөзүн бир нече айтып, боюнуна кубанычы батпай толкунданып, чынында үйлүү болгонуна ишене албай турган Пусуровдордун үй бүлөсү үчүн бүгүн өзгөчө күн. Рахмат. Алла разы болсун. 20 жыл мурун мектепти бүтүрүп, бирок ушул күнгө чейин бири-бирин унутпай, кабар алып, жамандык болсо жардамга биринчи келген достордун да кубанычында чек жок. Өмүрбек Пусуров үчүн жаңы үй бул чыныгы достуктун символу болуп калды. Буга чейин бул үй бүлө урап түшчү авариялык үйдө жашап келсе, эми болсо жаңы конушка ээ болуп жатат. 2 кымбат үйүм алды, жубал, сокмо жубал эле. Асы саңгылатып салып берди. Асы 3 кымбат салымын 4 болуп салып берди. Шол инжасы сымыкталанын эдеден болсун достонум. Лакыбеки капымыз достонум эле ал өтмөчү. 20 жылдык жолугушууга келген классташтар өз каражаттарына салып берген 3 бөлмөлүү үйдүн ачкычын жөн эле берип койбой, той өткөрүшүп тапшырып беришти. Каракулжадагы Ленин орто мектебин 20 жыл мурунку бүтүрүүчүлөр бул үйдүн курулушун толук 1 жыл мурда баштаган. Курулушка жалпы 1 миллион сомго жакын каражат сарпталган. Ушу досторубуз менен сүйлөшүп, ушу досубузга жардам катары ушу үйдү салып демилгесин көтөрдүк. Ушу Каракулжа районунун Лелин мектебинин атындагы балдардын атынан ушу үйдү Кудай кааласа бүттү, барды. Ушу бүгүн ачылышын кылып атабыз досторго. Бар ушу Каракулжа районунун элдерине. Ушу жакшы үйлөрдөн болсун, бул үйдөн ушу балдарын чоңойтуп, неберелерин күндөрүн көрүп жакшы-жакшы ийгиликтерге жетишсин ушу досубуз. 20 жылдык жолугушууга келген классташ кыздар да жөн карап турганы жок. Үйдүн ичине керектүү болгон тирчилик буюмдарын идиш аяктан тартып телевизоруна чейин алып келишкен. Жаңыдан алып берди, ошо классташ кыздар алып берди, ошо классташ кыздарына да рахмат, үйлөрүнө да бактын алайым, ошо төшөктөрү дагы аштарыма алып келди, аштарыма да чоң рахмат, бактым болсун, ошо балдарым кыздарын сыйын көрсүн. Биринчи топтогу Майып Өмүрбек Пусуровдун кубанычын бүтүндөй айылдыктар бөлүштү. Үйдүн пайдаланууга берилишине анын жакындары салтка ылайык билек бешкектерин көтөрүп келишти. Мындай саамалык айылда биринчи жолу болуп жаткандыктан райондун жетекчилиги да куттуктап келишкен. Көптү күтсө көл болот деген бул чындык экен. Ошондон жапатырмак элдер киришип мына ушул ушундай иштер болот. Мына бүгүн болсо мына биздин ушул биринчи группадагы Майып Өмүрбек деген ушул жердешибиз Каракулжа. Ошонун классташтары 1999 жылы бүтүргөн биздин бүтүрүүчүлөрүбүз чогулуп келип ортолукка ушул өздөрү баардыгы кайрымдуулук жасап миллион сомго мына ушул каражат топтошуп ушул үйдү салып беришип өзүнүн классташтарын тартуулап отурат. Бул классташтар досуна үй салып берсе, башка бүтүрүүчүлөр 20 жылдык салтанатка аз камсыз болгон 10 адамга саан үй алып беришкен. Андан сырткары 4 үй бүлөгө турак жай куруп беришкен. Айта кетсек, акыркы жылдары бүтүрүүчүлөр арасында аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам көрсөтүү салт айлана баштады. Ажибай Пайздин уулу Кудайберди Дыйканов, ТМЖ жаңылыктары.